Бүгүнкү, Кудайым буюрса, мына Ноокат районунун Кулкуй айыл өкмөтүнүн Жатан айылында турабыз. Бүгүнкү иш чара, Кудайым буюрса, өтө жогорку деңгээлде өттү деп айтсам, жаңылышпайм. Себеби мен дагы ушундай болсо керек деп ойлогонмун. Элибизге, журтубузга, ушул уюштурган жигиттерибизге, ушул айылдын кыздар балдарына чоң ыраазычылык билдиребиз. Ошондой эле Бишкек шаарынан келип, ушул долбоорду колдоп жүргөн мына жанагы жигиттерибизге рахмат. Аттарын унутсам, ким эле аттары? Эрлан агай. Эрлан агай. Мадияр агай. Мадияр агайга аябай чоң элдин атынан ыраазычылык айтабыз. Ошондой эле, Кудайым буюрса, бул иш чара мындан да жогорку деңгээлде жасаганга аракет кылабыз деп азыр ниет кылып атышат балдар, Кудай кааласа. Негизи китеп аябай жакшы чогулуптур, эл журттун катышуусу жакшы болду. Кудайым буюрса, ушул китептерди окуган ушул айылдын тургундары, ушул айылдын кыздар балдары, мен ойлойм, аябай чоң өздөрүнө тажрыйба чогултушат, сөз байлыгы көп дегендей.